Саламатсыңар балдар. Кутман күнүңөр менен барыңарга ийгилик. Бүгүн Чын Куран айынын 29 күнгө шаршемби. Сабактын темасы сүйлөмдөр, алардын түрлөрү. Алардын ичинен жөнөкөй сүйлөмдөр. Бул балдар кайталоо аркылуу биз экзаменге, жыл аягындагы экзаменге даярданабыз. Даярданып жатабыз. Сабактын максаты бүгүнкү сабактан биринчи сүйлөмдүн түрлөрү боюнча кайталоо аркылуу алган билимдерибизди бекемдейбиз. Экинчи, байланыштуу кептерибизди өстүрөбүз. Үчүнчү, элжерибизди сүйүүгө тарбияланабыз. Эмесе өтүлгөн тема боюнча бир аз кеп кылалы. Кайталайбыз, чогуу кайталайбыз. Кептин стилдери негизинен канчага бөлүнөт? Экиге бөлүнөт. Ооз-эки стиль жана жазуу стили. Экинчи, кептин стилдери бардыгы канча? Бардыгы ооз-эки стиль, жазуу стили, көркөм стиль, илимий стиль, публицистикалык стиль, иш кагаздар болуп бардыгы ошондо 6га бөлүнүп калат экен. Үчүнчү, мисал келтирели. Бүт бак ичинде башка бир да алма жок экен. Карачы, кооз жыты. Кайсы стилде жазылган? Бул адабий стилде жазылган. Көркөм стилде, кечиресиңер. Төртүнчү, жаңгактын курамында фосфор, кальций, темир, йод бар. Сүйлөм кайсы стилде жазылган? Илимий стилде жазылган. Бешинчи, Бишкектеги нуска дүкөнүндө балдар фольклору сериясы сатыкка түштү. Бул кайсы стилде жазылган? Бул публицистикалык стилде. Алтынчы, айлык акымды кассадан алууну сиңдим Аликеева Алияга ишенем. Бул кайсы стилде? Бул иш кагаздардын стилинде, анын ичинде бул ишеним кат, доверенность. Эмесе жаңы тема сүйлөмдөрдүн бөлүнүшү жөнөкөй сүйлөмдөр. Бүгүн биз негизинен жөнөкөй сүйлөмдөргө басым жасайбыз. Демек, карагыла, сүйлөмдөр 2 чоң топко бөлүнөт. Жөнөкөй сүйлөмдөр, простое предложение, татаал сүйлөмдөр, бул сложное предложение. Жөнөкөй сүйлөмдөр 12, татаал сүйлөмдөр 2. Татаал сүйлөм тең байланыштагы. Татаал сүйлөм сложно сочиненное. Багынакы байланыштагы татаал сүйлөм сложно подчиненное предложение. Эмесе жөнөкөй сүйлөмдөргө көңүл бургула. Жай сүйлөм, повествовательное. Экинчи, суроолуу сүйлөм, вопросительное. Иликтүү сүйлөм, восклицательное. Төртүнчү, буйрук сүйлөм, побудительное предложение. Бешинчи, эки тутумдуу сүйлөм, двухсоставное предложение. Эмне үчүн эки тутумдуу деп аталат? Анткени мында сүйлөм жана баяндоочтон турат экен. Айкындоочу мүчөлөр да болот, бирок негизинен менен баяндоочко көңүл бурасыңар. Ошондуктан эки тутумдуу сүйлөм деп аталат. Эки тутумдуу сүйлөм экиге бөлүнөт. Жалаң сүйлөм жана жайылма сүйлөм. Жалаң сүйлөм не распространенное предложение, жайылма сүйлөм распространенное предложение. Мисалдарды карагыла өзүңөр жакшылап туруп. Эки тутумдуу сүйлөмдө дистанттык сабактар болуп жатат десек, мисал келтирдик. Эйси сабактар баяндооч болуп жатат. Кандай сабактар? Дистанттык. Мен айттым силерге, негизинен биз менен баяндоочко гана көңүл бурабыз. Эгер баяндооч бар болсо сүйлөмдө, бул эки тутумдуу сүйлөм. Жалаң сүйлөмдү карагыла. Не распространенный, мында жалаң эле, жалаң жана баяндооч. Жайылма сүйлөм баяндооч жана айкындоочу мүчөлөр бар. Азыр карантин болуп жатат. Карантин баяндооч болуп жатат. Азыр качан? Бул бышыктооч. Эми 6-чы, бир тутумдуу сүйлөмдөр. Односоставное предложение дедик. Односоставное предложение бул сүйлөмдүн тутумунда бир гана ден турат экен сүйлөм, же болбосо баяндоочтон гана туруп калат экен да. Ошон үчүн биз буну бир тутумдуу сүйлөмдөр деп айтабыз. Мисалы карагыла, бир тутумдуу сүйлөмдөр: жаз мезгили окуп жатабыз баяндооч.
Бир тутумдуу сүйлөмдөр 3-кө бөлүнөт. Birinchi atama сөйлем, назывное предложение, экинчи жактуу сөйлем, личное предложение, үчүнчү жаксыз сөйлем, безличное предложение. Мисалдарына көңүл бургула. Мисалы 2020 жыл эден турду. COVID-19 эден турду. Демек, атама сөйлем. Жактуу сөйлем, личное предложение кечиресиңер. Окубайм дедим, окубайм. Бул жерде баяндоочтон турду. Баяндооч аркылуу биз эни таап алабыз. Мисалы үчүн окубайм деп ким айтат? Мен окубайм. Мен окубайм. Дедим, мен дедим. Демек баяндооч аркылуу биз билдик. Сүйлөмдө кайсы жакта тургандыгын, демек мен биринчи жакта туруп атат. Бул жактуу сүйлөм. Үчүнчү жаксыз сүйлөм. Мында баяндооч бар, бирок баяндооч кайсы жакка тиешелүү экендиги бизге белгисиз. Ошондуктан сүйлөм жаксыз сүйлөм деп аталат. Коомдук жайда каткырып күлгөн уят баяндооч бул биринчи жакка, экинчи жакка дагы, үчүнчү жакка дагы бардык жактарга тиешелүү болот экен. Ошон үчүн бул жаксыз сүйлөм деп аталат. Экинчи толук жана кемтик сүйлөмдөр. Полное, неполное предложение. Бул диалогтордо жолугат. Сен кайсы мектепте окуйсуң? Толук сүйлөм. Номер 1 мектепте, кемтик сүйлөм. Эмесе үйгө тапшырма балдар. Жөнөкөй сүйлөмдүн түрлөрү боюнча бирден сүйлөм жазып келгиле. Силерге менимче түшүнүктүү болду. Өткөн жылдагыны эстейсиңер. Эгерде дагы тереңирээк билгиңер келсе, 10 класстын материалында бардыгы бар. Дагы эскертип айтам балдар. Көңүл коюу менен жакшылап даярдангыла сабактарга. Биз жыл аягындагы экзаменге даярданып жатабыз. Эмесе көрүшкөнчө.